Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Ассаламу алейкум, Кадамжай жаңылыктар YouTube каналынын катталуучулары! Бүгүн биз Кадамжайдын вокзалында турабыз. Ошол артымда турган Mobile Shop магазини сиздерге Рамазанда бир сонун жаңылык уюштуруптур. Бул жерде телефонго керектүү болгон баардык аксессуарлар бар. Зарядчик дейсизби, наушник дейсизби, баардык ошо телефонго керектүү телефондордун жаңы түрлөрү бар. Кандай жаңылык болду экен, ама ичиге кирип көрөйлүк. Мына ушу Mobile Shop. Мына номерди эстеп калыңыздар. Бул жер жайгашуусу Кадамжай вокзалынын мына О Story дүкөнү жана Билайн офисинин орто ченинде жайгашкан. Ичкериге кирелик. Бул жерде сиздер менен бизге Руслан деген агабыз кызмат кылат, инибиз. Ассаламу алейкум! О, Руслан инибиз мына кызматта экен. Ушундай жакшы магазин бар. Бул жерде дүкөндөн мынакей бүтүндөй аксессуарларды, зарядчиктерди, наушниктерди, баардыгын алсаңыздар болот. Жана ошондой эле үйлөргө, королорго, офистерге орнотуучу мындай Wi-Fi камераларды алып орнотсоңуздар болот. Фонариктердин, блюц колонкалардын түрлөрү да бар экен. Жана наушниктер, чехолдор. Жок, азыр өзүнүкүн коюп. Жаңы телефондор мынакей. Наушниктердин түрлөрү. Азыр ушул баардык телефондорго орозо ичи акция кылып берип атабыз. Мына эжелер, мына акабыздер дагы акция менен алды. Келиңиздер, күтөбүз сиздерди. Ооба, туура айтасыздар. Мен дагы бүгүн ошол сиздер көрүп аткан видеону жаңы ушул жерден Redmi Note Pro 11, ошондойбу? Туура айттымбы? Note 11 Pro деген ушул жерден акция менен алып туруп, анан биринчи жолу тартып аткан учурум. Мынакей. Руслан иним, ошол акция деп калдыңыз. Кандай акция? Оозеки айтып кетсеңиз. Акция ушул улуу орозо айына, Рамазан айыга. Рамазан айына ушундай акция кылып берсек деп чечтик эле. Ошо колдон келишинче түшүрүп. Бул дегени баардык телефондоргобу же кээ бир гана? Баардыгына. Телефондор үчүн гана же баардык эле буюмдаргабы? Баардык буюмдар үчүн эле. Зарядник, Арзандатуулар. камера, чехол, стекло, баардык товарларга арзандатып беребиз. Келиңиздер, урматтуу туугандар, ушу эртеден баштап эле келе бериңиздер ушул жерге, арзандатуулар экен.